Жаман болсоңуз дагы жашоодон үмүт үзбөңүз. Жакшы болсоңуз дегдеңдеп мен даярмын дебеңиз. Жакшы болсоңуз узартыңыз, ошо ажал келгенче ошол жакшы амалда жүрүп өтүүдө. Жаман болсо дагы өлүмдү тилебеш керек, жакшы болсоңуз да тилебеңиз. Сооп кылып калайын, жакшы амал кылып калайын дейт. Имам Навави рахимахулла айтат: "Фил хадис тасрих би карахияти таманил маут ли дурри назала бихи мин фаqa." Бул жакшы көрүлбөйт. Жаман нерсе өлүмдү тилөө. Адамдын башына бир бале келип калса, өлүм тилөө бул жакшы нерсе эмес. Душмандан келеби, бир кыйынчылык келеби, же дүйнөдөгү оорчулук болобу, кандай бир зыяндар келсе, ошонун артынан өлүм тилеген болбойт дейт. Эмнеге? Себеби адам эрте эле балени карап атат, эрте эле балени шаштырып атат. Кесир сөз деп коет го кыргыздарда. Кесир сөз сүйлөш керек. Мен өлүп калсам кандесиңер? Мен өлүп калсам жашай аласыңарбы? Мен бар, силер бар. Мен өлсөм көрөм анан силерди деген. Мунун баары кесир сөз. Кесир сөз, мына бале сөз адамдын тили, ошол сүйлөгөнүнө адам сыналып калат. Аллах сактасын. Ошон үчүн сүйлөй бербеш керек. Мен баланча болсо деле кылып салам, тигинде өлүп калса деле жашай берем деп. Мунун баары кесир сөздөр, бале сөз, адамдын тили тагдыр байланган деп келет. Бале сөзгө. Ошон үчүн тилди сүйлөгөндө жакшылык менен сүйлөш керек. Жаман бале нерселерди, жаман сөздөрдү оозго жеңил эле айта бербеш керек. Ошол нерсеге сыналып калабыз. Жамандыкты тилеп, ушундай нерселерден алыс болуш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бухари Муслимде хадисте айтат: "Ла татаманнау лиқа ал-аду." Душманга жолугууну каалабагыла дейт. Оор нерсени самап, эңсеп, жаман нерселерди каалабаш керек. Васалуллаху ал-афия. Абур саламаттыкты, жакшылыкты тилегиле, тынчтыкты тилегиле. Күндөрдүн биринде бир адам өлүмдү тилеп атканда Ибн Умар угуп калат. Мындай деп айтат да: "Ла татаманнал маут." Өлүмдү тилебе сен. Фа иннака майт. Ансыз деле сен өлөсүң. Өлүүчүсүң жакында. Васалил афия, анан көрүкчө Аллахтан жакшылыкты, тынчтыкты тиле. Да жакшылык, тынчтык, саламаттык дегендин сөз бул жерде сообуңа сооп, жакшылыгыңа жакшылык уланып турган учурда айтат. Ага итак эле жетесиң деп атат сен тилеген нерсеге. Андан көрө ошого жеткенче сооп жыйнап калбайсыңбы? Фа иннал майт янкашифу лаху ан хаулин азим. Чындыгында өлгөн адамга эң коркунуч нерсе ачылат деп атат. Аллах сактасын. Ага турган бар, чыдаган бар, сынактан өткөн бар, өтпөгөн бар. Эң коркунучтуу абал. Араңа эң жакшыңа өмүр узак болуп, амалыңар жакшы болгону деп атса, биз болсо эмнеге ошондой жакшылыктан өз куркулгубуз келет?